Чиркин болуп, эх, чиркин, жүрөккө күйүп салгандар. Алоэ вера болбосо, ой, мына дарыларын алыптыр, беттерине койгулап, алар да сулуу болуп калыптыр. Болбосо тукумсуз болуп калгандар, колдонушуп бер. Ана мына ишенимди күчтүүдөн, мына эң күндө алып колдогон алоэ вера ичем деп, мына ишкана жолун жолдогон, баласы болгон адамдар балалы болуп керекпи бүгүн аракаттан ордогон. Болбосо ден соолуктун жанында акчасын кошуп табышкан. Демек, ушундай эки жак экен деп, бирине абдан жагышкан, бирин бири чакырып, мына ресторандын төрү эмес, жүрөгүнөн бакырып, дасторконун салышкан. Таттуу болсун тамагың, силер тамактан алгыча, менин төгүлүп турсун жамагым. Азыр дасторконду карадым, үч бөтөлкөң үч түстө алдыңарда коюлган. Анан дагы тетиге күч кубат мына берет экен. Факт деген мына не экен, ошону азыр ичесиң, ичип алып, ортого кыйшаңдап тансага да түшөсүң. Тетигин алып эле аласың, ичкенде кайра семирбей, арыктап да каласың. Айда, ушундай сонун ичимдик ичкиле да алгыла. Биригип бирге жүрсөңөр, анда көп иштер болот алдыда. Анда ишкананын бүт баары биримдик менен башталат, бирок ишкананын бүт баары ынтымак менен сакталат. Анда ынтымагыңар бек болсун, алоэ вера керекти, ала тоолук кеп болсун, элдин баары мактасын, алоэ вера кайда экен деп, ишканаңа керектин эрдин элин каттасын. 100 адам бир учурда келсин да, жаңы офисиңерге бакпасын. Элдин.